Э, туугандар, мына кыскасы больницага түшкөндүн колтуктун астыгы гражданскийге ок тийиптир. Эменин аты жөнүн пока тактала эле окшойт. Эме кылчу? Азыр Баткенге жөнөтүп турат экен. Жакыөрттөн кыскасы нарактан Баткендин скорыйлары келип туруп алып кеткени. Бактадырдан 87'te Нурбек'e тийиптир деди. Кыргыз-тажик чек арасындагы кырдаалдан улам эки өлкөнүн тышкы иштер министрлери Чыңгыз Айдарбеков менен Сираджидин Мухриддин телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу тышкы иштер министрлиги кабарлады. Эскерте кетсек, буга чейин Аксай тамдык айланма жолдун курулушунан Баткен районунун Аксай айылы менен Тажикстандын Мехнат Абад айылынын тургундары ортосунда чыр чыккан. Маалыматта сүйлөшүүнү кыргыз тарап демилгелеген айтылат. Министрлер чек арадагы абалды талкуулап, эки өлкөнүн ортосундагы бордоштук мамилени чыңдоо жана жагдайды жөнгө салуу үчүн тийиштүү органдардын өз ара тыгыз аракетинин зарылдыгын белгилешти деп айтылат билдирүүдө. Ушул тапта Баткен чек ара бөлүмүнүн жоокерлери күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөп жатышат. Маалымат булагы Спутник КГ сайты. Бүгүн 13 мартта саат 20 чамасында Баткен районунун Аксай айыл өкмөтүрүн Көкташ айылында да кыргыз-тажик жарандарынын ортосунда ок атышуулар орун алды. Бул тууралуу Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы маалымдады. Күбөлөрдүн маалыматына караганда, бүгүн Аксай айылындагы кыргыз-тажик чырынан кийин Көкташ айылында да эл топтолгон. Тажик тарапта топтолуп ок атышуулар болду. Анын кесепетинен кыргыз тараптагы бир адамга ок тийип, тез жардам алып кетти. Учурда милиция кызматкерлери, чек арачылар келип, абалды көзөмөлдөөгө аракет кылып жатат. Тажик тарап менен сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Облустук оорукананын жетекчиси Арзбек Бөрүбаевтин айтымында, учурда 6 тез жардам унаасы келди. 2 унаа Көкташта турат. Дагы 2 унаа айылдын ары жагында. Ок тийген адам облустук ооруканага жеткирилди. Кыргыз-тажик чек арасында абал турукташа баштаганын мамлекеттик чек ара кызматы кабарлады. Аталган мекеменин басмасөз кызматынын өкүлү Салкын Абдыкареевнин айтымында, бири-бирине таш ыргытуу токтоп, эки өлкөнүн жарандары өз өлкөсүнүн аймагына киргизилди. Учурда абал турукташа баштады десек болот. Таш ыргытуу токтоп, Тажикстандын жарандары өз өлкөсүнүн аймагына, ал эми биздин жарандар кыргыз өлкөсүнүн аймагына киргизилди. Учурда ортодо чек арачылар туруп, аларды таркатуу аракетин көрүүдө, деди Абдыкареева. Чыр болуп жаткан Ортобоз айылынын тургундары бир адамга ок тийип, ал ооруканага жиберилгенин айтышууда. Бирок муну Салкын Абдыкареева тастыктаган жок. Мамлекеттик чек ара кызматы буга чейин Аксай айылынын тургундары менен Тажикстандын жарандарынын ортосунда чыр чыгып, эки тарап бири-бирине таш ыргытышканын тастыктаган. Анда бир кыргыз жаранына таш тийип, ооруканага жеткирилсе, саат 21:40 баштап күчөтүлгөн тартип киргизилген.